Маны күнүңүздөр менен, урматтуу YouTube көрөрмандар, ассалому алейкум, жалпы баарыңыздарга. Жолдун жээгиндеги аралашууларды көрсөтөбүз. Бүгүн 2020 жылдын 15 февралы. Автоунаа Бишкек. Адаттагыдай эле жолдун жээгиндеги эле аралаш арзанууларды көрсөтүүнү улантабыз. Көңүлдү экранга буруңуздар. Ак түстө Honda Stafford RF3 жылы 2002 эки объем автомат. Срочно продаюли меня идет. Басы 5200 доллар, номеры 0220 12 68 68. Honda Fit жылы 2003 1.3 автомат 139 пробег 4800 доллар. 0478 12 14 03 Nissan Tiana Prairie жылы 2003 23 коробка автомат расход 810 срочно сатам дейт баасы 3300 доллар номери 0771 64 84 Honda Fit дагы бир кара түстө турат. Жолдун жээгинде жылы 2005 рестайлинг болот да жанда. 2005 объем 1.3 4800 доллар деп баасы. Номери 0702 80 81 43. Достор, Audi C4-ын көрсөтөбүз. Жылы 92, 23, коробка механика, варианттар бар дейт. Соңгу эсептегенде 190 000 сом дейт. Номери 0703 05 90 92. Задний камера. Достор, дагы бир Россиядан Honda Fit келди. Көк түстө. Учёту дагы, номери дагы Россия. 200 000 километр жүргөн пробег. Жылы 2002, объем 1.5, автомат. Баасы 4200 доллар дейт. Номери 779 68 99 68. Бул Россиядан келгенде канча болду экен? Россиядан келгенде канча болду? Келгенде 2 ай чейин калды. 2 ай болду. Бир суроо бар да. Россияда келгендерде сизден бирөө алса да, сатып алса, кандай кылып айдап жүрсө болот? Документ жок кандай болот? Документ жок айдап жүрө берет. Көп суроолор бар го, 3 жылдан кийин барып кайра жазып бериш керек болот деп, 3 жылдан кийин дагы өзгөртүш керек дегендер болот. Сиз кандай кылып жүрсүз? Көп эле бин ал эчтеке кылбай айдап жүрөм, жөн эле айдап жүрөм. 2 жарым айдап жүрөм. Бул досумдун машинасы бул. Болуш канча болот мына? Ушу болушун ушу 4200 деп жазыпкан, эми киши чыкпаса керек. Кишине чыкпаса керек. А, бирок сиз Досуңуз экен азыр э? Досумдуку деп коеюн. Жакшы машина. Запаскасы. Таблетка. Таблетка. Жүз жыйырма төрт потешка жылы 91 23 механика 160 000 сом люк бар дейт сигнализация бар
номери 551 77 13 25. Зилоко бидейле да. Бас ала сварына тартып басын. Ак туста Toyota Harrier 201 пробег, жылы 98, үч объем, автомат, баасы 5000 доллар, номери 0990 81 34 81. Кара түстө Golf 3, жылы 92 18 моно, коробка механика, баасы 120 000 сом дейт. Мотор коробкасы жакшы дейт. Болуш канча болот болушу? 100 000 сом дейт достор, мына Golf 3. Номери 0770 48 07 96. Жети орундуу Mazda MPV унаасы Levy Rule, жылы 2004, эки объем, дизель. Турбинасы барбы? Турбина бар, ага. Эки объем турбина. Баасы, айтылыш баасы 4000 доллар дейт. Болуш канча экен? 3800. 3800 доллар дейт. Номери 550 66 28 66. Эки жүз токсон тогуз, почти 300 000 километр жүрүптүр. Audi A4, жылы 98, объем 1.6 механика, 160 000 сом. Номери 0706 60 88 59. Достор, ак түстө семерканы көрсөтөбүз, Титаныскада. Жылы 2004, объем 1.6, коробкасы механика, 5 ступка дейт. Болушу канча экен болушу? Болушу 100. 100 000 сом. Азыр алам дегендер болсо эмнесин жасаш керек? Иштекесин жасатпайсы, тап таза. Тап таза, только кайда керек? Капот таза, бүт бар таза. Кайсы номерге чалыш керек? Мына турган номерге мен жакта. Ошо номер жок экен. 0500 29 39 45. Болушу 100 000 капот тажыңчы. Чирик сирик жок. Чирик мүрүгү жок дейт. Şunun karbüratörü var mı? Bu yerde kök düzde Honda Civic Prayurul bir ona nomeriminden basın kaldırıptır. 3800 dolar, nomeri 771, 88, 83, 98. Кара түстө Nissan Primera Prairie, жылы 2003, объем 1.8, баасы 2800 доллар. Номери 559 654 655. Mercedes E-Cruz'un жылы 96, объем 2.8 автомат, 3300 доллар. Баасы 3300 доллар, коробкасы автомат, номери 0707 71 39 15. Honda Odyssey Prestige, жылы 2001, 2003, 3500 доллар, номери 0502 802 425. Достор, дагы бир арзан баада жүгүле чыкты. Номери Россия, 35 000 пробег, жылы 2003, 1.6, 85 000 сом. Номери 0707 01 91 91. Болушу канча экен? 80.
Достар, Audi S4-де жылы 91-23, коробка механика 150 000 сом дейді. Абмен бар дейді. Номері 0405-33-32-91. Ну, наличка қанша болады болады шоу? Наличка 130 болса? 130. Жүзілмедерт, универсал старушқаның көрсетайыз. Жылы қайсы болады? 88. 88-83. 25 дизель. 25 дизель. Балыш шошында 100 бе жағы қандай? 90 мың еуро. 90 мың еуро берем дейді. Коробкасы механика 5 ступка. Номері, номер жоққа қайсы номерге талшымын? Номері жоққа қайсы номерге талшымын? 700 менен 97-53-07. Достар, біздің бұл шығарылышымыз аяғына шықты. Видеолар жаққан болсаңда лайк басып қойыңыздар. Біз ертеңгі базарды көрсетуімізді ұмытпаңыз. Көрісқанша, сау саламатта тұрыңыздар.